Каракол шаары бир учурда жаштардын шаары же Жашыл шаар деп аталып келген. Каракол шаарындагы лидерство жаштар уюму Жашыл Каракол деген темада форум өткөрүштү. Форумда шаар ичин жашылдандыруу боюнча талкуу жүргүзүлдү. Сегодня у нас проходит форум горожан. Мы к нему очень долго готовились. Бүгүнкү күндөгү эң көйгөйлүү маселелердин бири шаарды жашылдандыруу, көрктөндүрүү болуп саналат. Биз мурун аябай кооз жашыл шаарда жашаганбыз. Мен билем, ар бир көчөдө теректер болчу. Алар өзгөчө көрк берип, жайкысын абанын температурасын салкындатып турчу. Ошону менен бирге жөө жүргүнчүлөр үчүн жакшы болчу. Бүгүн биз жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө жана тургундарга шаарды жашылдандыруу, көрктөндүрүү керек экендигин айтууну туура көрдүк. Принадлежу к тому поколению, которое помнит очень хорошо. Советтер Союзунда караколдо теректер көп отургузулган. Жылдан жылга кыйылып отуруп, учурда жокко эсе. Форумдун жүрүшүндө шаар ичи 60% жашылдандыруу болуп, бактарактар болсо жакшы көрсөткүч деп эсептелери маалым болду. Эгер 60% калктуу пункту же шаардын 60%-ин жашыл бактарактар ээлеп турса, бул эң сонун көрсөткүч болуп эсептелет экен да. Анан негизи 50% бул экологиялык норма деп эсептелет. 50% жашыл болуш керек, 50% башка курулуштар болуш керек да, бул аябай жакшы көрсөткүч. Шаарды жашылдандыруу боюнча эксперттер да келип, катышуучуларга өздөрүнүн сунуш пикирлерин айтышты. Алдыда шаардын экологиялык абалын жакшыртуу, көрктөндүрүү боюнча бир катар иштер алып барылмакчы дешет уюштуруучулар. Мирмусу Бакунова, Асылбек Касенов, Мадина Абакирова, Каракол шаарынан.